мындай маселени жеринен барып бучуп барганга аракет кылыңчы. Кыргыздар өздөрү күнөөлүү да ал жерге баягы чогулуп алып отурбаш керек болчу деп. Эртең менен бетимди жууп алып бармак билем дегениңиз депутаттар кандай түшүнүш керек? Урматтуу Тышкы иштер министри Жээнбек Молдоканович, мына 2 күн мурдагы болгон окуя баарыбыздын зээнибизди кейитти. Биздин жарандарды, кыргыздарды ошол мончодо аябсыз сабоо менен айванга жасаган мамилени көргөзүштү. Мына сиз айтып кеттиңиз, нота берди деп. Нота берген менен маселе чечилеби? Нота берген менен бул биринчи шаг да сүйлөшүүгө. Мына сиз билесиз, биз ушул комитет мүчөлөрү, 10 депутат, өткөн жыл декабрдын жарымдарында Госдумага барганбыз. Совет Федерацияга бардык. Сиздин замыңыз биздин менен чогуу жүрдү, элчи чогуу жүрдү. Биз негизги барганыбыздын себеби Россия Федерациясына кабыл алынган жана мигранттар боюнча күчөтүү мыйзамын талкуулап барганбыз. Бизге ошондо коллегалар айткан, 5 февралда күчүнө кирет. Биз миграцияны жүргөн мигранттардын баарын тазалайбыз деген. Эми Крокуста теракттын кесепетинен ушундай болду. Биз кабыл алдык деген. Ошондо биз айтканбыз, кабыл алса макул. Эмне үчүн ЕСТин мүчөсү болсок, биздин Кыргызстандын граждандарына ошо кошуп койдуңуз десек, алар бизден кечирим сураган. Ушуну биз эске албай калыппыз. Протокол документи бар. Биз мыйзам менен кайра киргизип, ошол жалпы мигранттар эмес, ЕСТин мүчөсү болгон Кыргызстандын граждандарына өзгөчө мамиле боюнча биз жетсебиз президентке, биз ошондо кабыл алабыз деп бизге убада берген. Бирок буга 1 жыл убакыт керек. Ошондо биз элчиликке да айтканбыз, даярдаңыла, чыгаруу болот, башка иште болот деп айтканбыз. Бирок маалымат толук жеткенби мигранттар, жеткен эмес билбейм, бирок кеп башкада болот да. Өзүңүз айтып атасыз, ошол мончонун ээсинин иштери боюнча териштирүү болгон экен деп. Макул, ана өзү ошо менен териштире бербейби? Эмне үчүн клиенттер сабап атат? Ушуну сурадыңызбы? Клиенттердин эмне күнөө? Ошо биз азыр тапшырма бердик да, ошон үчүн азыр биздин өкүлчүлүк, МВДнын өкүлчүлүгү, анан биздин элчи ошо ровуду менен, Темир Жазкы ровуду менен иштеп атат. Ошон үчүн эмне үчүн ошондой жанагы зордук зомбулук көргөздүңөр деп. Эгерде граждандар тартипти бузуп атса, анда есть определенный порядок, да? Выстроили, паспорта посмотрели. Эгерде туура эмес болсо, пожалуйста, взяли под руки, повезли, разбирались. А почему ушундай зордук зомбулук кылдыңар деп. Эгерде азыр ошонун баарын биз разбираться кылып атабыз, анын баары чыккан, баары такталгандан кийин, анан биз атайын бул боюнча атайын саясий консультация жүргүзөбүз. Анткени өзүңүз билесиз да, мисалы үчүн сиз айткан ЕС боюнча сиз депутаттар барып сүйлөшүп келдиңиздер, андан кийин биз президенттин атынан кат жибердик, андан кийин жогорку кеңештин төрагасынын атынан кат жибердик. Алар деле айтып атат да, Кыргызстан бул ЕСтин мүчөсү. Биз силерге мүмкүнчүлүк карап көрөлү. Бирок жанагы антитеррористский комитет булар жогорку болгондуктан биз ошолор менен консультация жүргүзүшүбүз керек. Ошолор күчкө салып киргизди жана законду чыгарышты да. Ошон үчүн биз алар менен консультация кылып көрүшүбүз керек. Мисалы үчүн менин партнерым Сергей Викторович Лавров деле айтып атат. Мен даярмын дейт, карап көрөйүн, бирок убакыт керек. Мен дагы аларды түшүндүрүп, аларды мындай ынандырышым керек деп атат да. Анткени бирок бул вопросту жанагы ЕСтин мүчөлөрүнө биз атайын өзүнчө дарбаза кылып, өзүнчө кабыл алып, өзүнчө мындай мамиле кылыштуу биз дагы армияндар да коюп атат. Анткени бардык ошо иностранецтин ичинен Армения менен биздин анан Казакстан үчөө ЕСтин мүчөсүбүз да. Ошондуктан бул вопростагы суроодагы биз жылдырып атабыз. Бирок мен айта албайм, эртең эле бул боюнча, факт боюнча биз алар менен бир күндө бул ишти бүтүрөбүз деп. Бул иш алдыда турган консультациялардын баягы негизги темалары болот. Сиз сүйлөп атып айттыңыз да, арыз беришкен жок, эми териштирүү болбой калат, окшойт деген мындай айттыңыз да. Кыргызстанда бул жерде ар бир үйлөнүн бирден мүчөсү азыр Россияда. Акыркы азыр уксаңыз, акыркы маалымат боюнча 350-400 миңге чейин биздин жарандар миграцияда жүрөт. Биринчи, экинчиден биз Россия Федерациясы менен биз стратегиялык партнербуз.
Бизде ээптен башка билесиз да, ШОС бар. Андан кийин ОДКБ мүчөбүз. Бизде аскердик келишим бар. Алардын базасы бар бизде камтта. Бизде толук кандуу сүйлөшкөнгө бизде мүмкүнчүлүк бар. Сен дипломаттык жол менен сүйлөшүп ана арыз түшкөн жок деп жүрсөңүз, эртең биздин жарандар салып атпайбы? Токмо чыгып атпайбы? Эмне үчүн сиз, мен түшүндүм, биз мына улам берде барабыз, биз жогорку кеңештин деңгээлинде чечилбейт. МИДтин деңгээлинде чечилбейт, ачык керек, моюнга алыш керек. Сиз коллегам тияктап жүрөт дейсиз. Ошон үчүн тез аранын ичинде буну министрлер комитетинин төрагасы барыш керек. Адилбек Алашевич керек болсо президент чечиш керек. Азыр алар көргөздө. Бул факт болгон, канча факт бизге жетпей атат. Канчадан 2-3төн жарандарды күнү токмотоп болбогон эмелер менен кыйнап атат. Биз сиз дипломаттык жиберсеңиз, эртең баары эле бизге жарандарыбыздын ден соолугу керек, коопсуздугу камсыздалыш керек. Бул жогорку кеңештин биз кылдык ишибизди. Депутаттар биз болгон ишибизди аракет кылдык. Бирок алар эскерткен, текшерүү болот, чыгаруу болот деп, билесиз, 80 000 кыргызстан кара тизмеге кирди деген. Мыйзам менен аларга азыр уруксат берип койгон. Алар МВД ушу соттун ишин аткарат азыр. Каалаган көчөлөрүнө неметип, документин көрүп чыгарып бергенге алар окуп алып алышты. Сиз буну билгенсиз да. Ошон үчүн мындай бизге чечкиндер неме кадам керек да. Эмне үчүн министрлер кабинетинин төрагасы унчукпай турат? Сиз менен биздин азыр деңгээлде чечилбейт бул маселе. Ошон үчүн жогорку деңгээлде барып сүйлөшкөндө тез сүйлөшүү жүргүзүлсө маселе чечилет. Мен сизге атап кеттим, бизде толук кандуу акыбыз бар. Бирдей тең ата партнер ата сүйлөшкөнгө. Бирок ушу болбой атат да. Буга эмне дейсиз? Өзүңүздөр билесиздер, Россияда дагы азыр ички саясат бирдей эмес. Есть внутренний нервозность деген бар да. Анан ар бир ситуацияда ар кандай ситуациялар болуп атат. Мисалы үчүн мен ойлойм, мисалы үчүн Россиянын жогорку бийлиги же болбосо башкалар ошо кыргыздарды же болбосо ушундай кемсинтип жасагыла деп. Аны жасаган жок, андай айткан жок да. Вопрос айтып атат, элдин тынчтыгын сактагыла, достчулукту, кызматташтыкты өнүктүргүлө деп. Бирок эми Россия чоң да, тиги Калининградтан Сахалинге чейин. Ошону мисалы Москванын ичинде дагы түшүнбөстүктөр көп болуп атат да. Ошон үчүн мен өткөндө билесиздерби, биздин дипломаттын үйүнө полицейский кирип, документин талашып урушкан. Мен ошондо өзүм партнер айткан, Жемолуканович, биз түшүнөбүз, бирок ал менен өзү разборка кылабыз. Бирок өзүңүз билесиз, элдин баары бирдей эмес. Мисалы үчүн ал деген жөнөкөй эле рядовой полицейский экен, биз аны тартипке чакырабыз деп. Бирок ошо Москванын ичинде ошондой ситуация болуп атат. А Сахалинде дети Красная дети жердин түбүндө болуп атканын көптөгөн баягы бийликтин колу жетпей атат да. Ошондуктан мен сизге түшүнөм да, сиздин уровенде депутат катары, министр катары биз чогуу иштеп атабыз, бирок мындай алгылыктуу, мындай жыйынтыкка чыга элекпиз. Бирок тышкы саясатта мен ойлойт элем, да биз өзүбүздүн мамлекеттин жарандарын укугун коргошубуз керек. Ар бир ишти мисалы үчүн сүйлөшүү жолу менен чечишибиз керек. Биз азыр эртең демарш жасай албайбыз. Демарш жасасаңыз эртең 3 күндөн кийин бүт техника биякта токтойт. Газ, нефти деген токтойт. 100 000 деп эшелонго салат да, граждандан баарын мына алып келип биякка туштап коет. Аны кантип чечесиз? Ушунун баарын биз ойлонуп туруп аны аракет кылышыбыз керек. Мен ойлоп атам, сиз да патриот, мен да патриотмун сиздей эле. Бирок сиз көрүп атканды мен да көрүп атам, сиз жүрөгүңүз ооруса мен да жүрөгүм ооруп атат. Бирок ар бир иштин артында саясий баягы салмактуулук менен, баланс менен карап чечишибиз керек. Сиз депутат катары жазыңыз бизге, мен президентке көтөрөйүн. Анан Совет Безопасностьуна карап чыгалы. Мындан ары Россия менен байланышыбызды кандай кылабыз деп. Ошого жараша андай иш кылалы. Бирок ар бир мамлекеттин мындай биз өзүбүздүн артыбызда ойлошу керек. Бир шаг жасагандан кийин артыбызда эмне санкция болот. Ошону ойлоп туруп анан иш кылышыбыз керек. Рахмат. Жемолуканович, биз мына 2 күнөн бери соцсеттерде көрүп атасыз да, кандай коомчулук жасаган. Биз соцсетте мен жазган жокмун, сиз күткөм. Сиз келдиңиз, биринчи жоопкерчилиги сиз. Ошон үчүн эми бизден сизден талап кылган акыбыз бар. Мен сизге жазбайм арыз. Президент угуп атат. Бул саясий комитет, бул элдин баары угуп атат. Эмне үчүн биз бизден түшкөн сиз биздин безопасность болуш керек. Ага чейин салыңыз да. Сиздин кадамыңызга элдин купул толбой атат. Эмне үчүн депутаттар ыйытып айтыш керек? Сөзсүз биз айткандан кийин
соз безопасность жол чыгып. Ошон үчүн туура бизге ошол россиялык биздин партнер айткан. Бизге азыр Россия 2 миллион мигранттарга муктажбыз деген. 2 миллион. Алар да билет кыргыздардын тартиптүү экенин, жакшы экенин, биз кыргыздар сыйлайбыз дейт. Бирок таанымал болуп атпайбы эмне? Кээ ушта атат да. Кээ ушуда болуп атат. Өзүңүз айттыңыз, жана граждан кыргызстандарды байнан мончонун ээси документи тура эмес үчүн аларды токмотогон өзүңүз айтып атасыз. Таанымал болуп атат да. Аларга бир указ берди. Ал жөн кылбайт. Бирөө указ берди, приказ берди, да ургула, табагыла деп. Ошон үчүн биз ушу элге жооп бериш керек. Жооп берчи орган мына биз, сиз. Эл баары коптонот. Эртең кандай болот деп. Орусия биздин партнерлор сүйлөшкө даяр. Ошол биздин сүйлөшүүнү биз жогорку деңгээлде, тең деңгээлде биз жүзүп айтабыз. Ошон үчүн сизден суранам. Арыз жалган жок деген сөздүн айтпаңыз. Сиз арыз жазып, биз арыз жазбайбыз. Ошон үчүн тез арасын ичинде жогорку деңгээлде сөз жүргүзүңүз. Жок, мен дагы жолу айтып коеюн, биз анда ишти мындан ары карабайбыз деген жокмун. Мен деген биз ишти улантабыз. Ошон үчүн посол менен ар бир саатта сүйлөшүп атам. Эмне иш кылдың, кайда бардың, эмне кылдың деп. Азыр толук материалдар жолуккандан кийин биз саясий консультация өткөрөбүз. Бул однозначно. А то, что биздин граждандар коркуп жазбай атканы, это факт. Да, факт. Ошон үчүн мен сизге айтып атам, ошондой болду деп. Бирок бул фактыны биз эң жогорку деңгээлге чейин көтөргөнгө аракет кылабыз. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, күн тартибибизде дагы маселелер бар. Бул маселенин дагы аягын чектей чыга элекпиз. Сүйлөй турган депутаттарыбыз бар, суроо бере турган. Күн тартибиндеги маселелерди бүткүчөктү жумуш убактыбызды узартып алсак. Каршы эмессиздерби? Макул деген депутаттар добуш берип койсоңуздар. Баары макул, каршы жок. Рахмат. Онда кийинки сөз эркин шара күнүшкө берилет. Андан кийин урматтуу депутаттар, урматтуу Жээнбек Молдоканович, мындай жоопторду кыска кылып аракет кылсаңыздар. Рахмат Улан Бердібаевич. Саламатсыздарбы? Урматтуу министр Жээнбек Молдоканович. Эми сизге мындай сөздө тышта жүргөн биздин мигранттар үчүн баардыгы үчүн сиз жооп бересиз да. Алардын өмүрү үчүн, алардын коопсуздугу үчүн сиз жооп бересиз. Анан азыр мына жерде сиз айтасыз, андай мындай банянын хозяининин өзүнүн бир мыйзам бузуусу бар экен. Туура айтты менин коллегам. Ал клиенттерге эмне тиешеси бар, жарандарга эмне тиешеси бар. Ал жерде просто бизге жеткен маалыматтар азыр мына жерде мага 100-200дөй мигранттан мен 3-4 ай мурун барып жолугуп келген мигранттар менен. Курманжанда алынып жаткан 225 жылына барган 5000дей кыргыз келген. Азыр мына жерде мага 200-300дөй ошо видеону жөнөттүт. Калгандары кайрылгандары түнү менен токтобойт. Себеби дегенде эми жүрөгүбүздү уртутат деп атасыз. Бирок азыр тиги менин коллегам айтпадыбы? Сиз сразу учуп барып, урматтуу ошо Лавров коллегаңыз менен сүйлөшүп, кичине болсо дагы мындай жагдайды, маселени жеринен көрүп, жана элчиликти алып алып, эмне болду атасыңар, кана каерде эмне болду, жүрчү деп барып чечсеңиз аябай жакшы болмок да. Себеби дегенде бул жерде сизге кайрылат да бардыгы. Бул маселени сиз гана чечесиз да. Анан эми азыр докладыңызда сонун сөз жок. Чечкендиктер бар, жок эмес. Ар бир ишти кылган иштин арасында мүчөлөчүлүк болот, анча-мынча болот. Бирок ошол жетишкендиктин бардыгынын аркасында ошо биздин урматтуу Садыр Нуркожоевич менен биздин кабинет замы Камчы Кыдыршаевдин эмгеги менен ушундай деңгээлге жетип атабыз, чындыгын айтканда. Анан эми сөз жок, биздин достук мамиледе биздин мамлекеттер арасында Россия. Эми азыр аркадан бычак сайгандай болуп атпайбы, достуна бычак сайгандай болуп. Элди кандай. Бир эле бул менен токтолуп калбаш керек. Кечеги баняда болгон ызычуу бул акыркысы кечеги эле нерсе. Буга чейин мага келген маалыматтар ошол жердеги отурган чайкана, мындай эми бизде чайкана деп коет да. Ошондо эле отурган жерине кирип эле бул жерде сиз айткан туура саясатташтырбаш керек. Ал жерде эч ким эч нерсе деп бир
приказ берип бир нерсе болгон жок. Бул жерде жанагы спецназдын формасын кийип алып көрүнүп атпайбы? Алар на самом деле ал орган адамдар эмес экен. Алар бир дружниктер, башка эле бир адамдар экен. Ушул нерсени жеринен дыкаттык менен аралашып, сиз ошол жерде турсаңыз, жакшы болот эле да, ошол жердечи. Анан мен эртең менен бетин жууп барып койгонго бул жер эме мындай деп атасыз, сиз нота берген менен чындыгында бул эшектин туурасы чечилбейт да. Бул жерде жөн эле мындай эч нерсе чечилбейт. Ал жерде биздин жарандар ушунчалык кыйын акыбалда турат. Мисалы биз мына менин коллегам айтып кетти. 3-4 ай мурун мына биздин комитет барып, чындыгында тең ата сүйлөшүп келгенбиз. Мына Болон Бердибаевич, мына сиздин замыңыз Алмаз Кулукбекович чогуу барган. Өзү сыймыктанган. Ишенбесеңиз сураңыз. Ушундай жакшы сүйлөштүңөр, ушундай тең ата сүйлөштүңөр. Болот экен го. Кыргызстан деле сүйүнгөн чындыгында. Мына биз барып ошентип сүйлөшүп көрүп жакшынакайга келгенбиз. Анан эми азыр сиз тип карап туралы эми кандай болот экен дегенде бул жумушту мындай ыкчам жүргүзүш керек. Урматтуу Жээнбек Молдоканович, сизден бир сураныч. Бул жерде сиз эртең чыксын, анан өкүмү чыксын, анан кандай болот, арыз жазбай деп атпайсызбы? Арыз жазбаганда себеби бар, билесизби? Билсеңиз, мен сизге мен билгенин айтып коеюн. Элчиликте отурган канча юрист бар, билесизби? 6 эмес, 4. Биз барганда 4 штат бар деген. 4 штаттын экөөсү жаңы келген юрист экен, экөөсү мурда иштеген юрист экен. Экөө жаңы келген юрист чыкпайт экен. Мисалы, кечеги болгон окуяны айтып койгон, акыркы красный лагерь деп коет экен. 15 күн бала жатты. 11 класс бүтүп барган бала экен. 15 күн жатты, чыга албай. Күндө сүйлөшүп атып, сүйлөшүү иретинде чыгардык да, билетин алып берип келди. Учуп келди. Андай случайдан бир 100-гөн болуп атат. Мына Захарова деген билесиз да? Кандай өтө кооптуу бир аймак экен да. Бул жака кирип кетсе, балдар оңой менен чыкпайт экен. Эми мындай толтура, чындыгында толтура маселечи. Анан сизден бир суранчу нерсе, ушул жерде мындай маселени жеринен барып бучуп барганга аракет кылыңчы. Элдин жанында болгончу. Сиз чечесиз. Просто аракет кылып коюш керек. Мына мен коллегам айткандай, Кытайга деле барып атасыз, тияка деле барып атасыз. Ушуну урматтуу президентибизге айтып эле, моундай болуп атат. Мен барайын десеңиз, сизде бар дейт. Жок, барба дебейт да. Сизден бир сураныч ушул. Рахмат. Бул жерде депутаттардын сабалган мигранттардын маселеси эмне болду десе, кыргыздар өздөрү күнөөлүү да, ал жерге баягы чогулуп алып отурбаш керек болчу деп жооп бергениңиз кичине туура эмесирээк болуп калды деп эсептейм да. Анда эртең менен бетимди жууп алып бармак билем дегениңиз депутаттар кандай түшүнүш керек? Просто так өзүмөн бара албайм да. Жок, мен түшүнүп атам. Бул жерде депутаттар сизден маалымат алалы деп сурап атабыз да. Туурабы? Анан хотя бы баягы мындай мамиле болуп калды, сабалгандардын таламын эмес, ошо сабагандардын таламын талашкандай депутаттарга мамиле кылып койдуңуз да азырча. Тилекке каршы. Элге хотя бы мындай туурараак маалымат берип, мен өзүмдүн личный контролюмө алдым, же болбосо ошого окшош бир дежурный сөздөрдү айтып, жайкап элге туурараак түшүндүрүп койсок деле болмок да. Анан наоборот баягы дипломатиялык түрдө кекеткендей мамиле болуп калды деп эсептейм да мен. Бул менин жеке оюм, тиги Жээнбек Молдоканович. Мен айтайын дегеним, кыргыздардан Россияда 350 миң, 400 миңге жакын адам жүрөт деп атасыз. Бүгүнкү күндө өзүңүзгө белгилүү Кыргызстанда чоң реформалар жүрүп атат. Мына кечээ айтылды, 60-70 миңге жакын батир салынып атат. Бул деген чоң Кыргызстанда болуп көрбөгөн иштердин бири башталып атат. Ошол жерге өзүбүздүн жумушчу ишкерлер жетпей атат. Ошол Россияда 350 миң киши жүрөт дагы, бияка 350 миң кечеги сабалган тиги индус менен пакистанецтерди толтуруп алдык. Ушул нукта, ушул направлениеда бир Россияда жүргөн мигранттар менен иш алып барып көрдүңүздөрбү? Ошолорго маалымат берип, ошол жерде төлөнгөн акча азыр курс
рубль менен сомдуку бирдей почти. Ошол бияка келген акчаңарды, тияктан тапкан акчаңарды бияктан да табасыңар деп, балким көбү ошол жерде Кыргызстанда кандай шарттар түзүлүп атканын, кандай мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атканын билбегендер да бардыр. Ушундай баягы маалымат жагынан болобу, МИД тараптан өзүңөрдүн ушул жагынан ишмердүүлүгүңөрдү ушул тарапта миграция жагында алып барсаңар, көбүрөөк кыргыздар кайра Кыргызстанга кайтып, бул жерде өзүнүн жеринде жашап иштегенге мүмкүнчүлүк түзүлө эле дейм да. Бул иш боюнча биз дайыма иш жүргүзүп атабыз. Биздин элчилик, анан Министерство труда и социальной защиты дагы министр Москвага барганда бул маселелерди көтөрүп, биздин диаспоралар менен жолукканда дайыма айтып атабыз. Бирок мен сиз пример айтып коеюн. 22-жылы жана Баткенде айылдар талкууланганда биз управ делами куруп чыкты да. Ошондо биз атайын кайрылганбыз. Эгерде биздин граждандар келип иштегенге макул болсо, 90 000 сомдон айлык беребиз. Бореки ошо бригада болуп келип, могу иштеп бергиле дегенде, эч ким бир эле киши макул болду, андан башка эч ким келген жокпуз. Ошон үчүн аякта управ делада ушу бияктан алып барып анан курдурганбыз да үйлөрдүчү. Андан тышкары биз дайыма бул азыр темир жол курганга рабочий сила керек болот. Камбарата бирге курганга рабочий сила көп болот. Ипотечный кредитование көп болот. Ошонун баарын биз айтып атабыз. Келип иштегиле. Зарплата биринчиден зарплата жогору, экинчиден безопасно бияктан деп. Ал иш жүрүп атат, бирок пока биздин граждандар ошол жакта болгонго көптөр кызыктар болуп атат. Ооба, Жээнбек Молдоканович, ошол баягы ошондой чоң иштер башталып атканда, ошол жерде жүргөндөр кичине мындай с опаской, с недоверием карап атышкан да. Бирок өзүңүз көрүп атасыз, ошол жаңы эле айтып кеткен Камбарата жана анча батирлер салынып атат. Ошол жагында кичине ошол направлениеде көбүрөөк иш алып барсаңар деп тилип калып кетет элем да. Рахмат чоң. Рахмат, Кубанычбек Каргамбетович. Кийинки сөз Улан Болотбеков сизде. Рахмат, Сапарбек Асламович. Жээнбек Молдоканович, ишиңизди көрүп атабыз. Жакшы, кемчиликтер болот. Сиздердин ишиңиздер көрүнбөгөн, билинбеген нерселер да. Жоопторуңуздар туура, мен туура деле ойлойм. Себеп дегенде сиз барганда эмнечи кабыл албаса өзүңүз кайра уят болуп келесиз кайра. Туурабы? Биз дипломатсыз да. Такташ керек, тактап алып, сиз алардын берген маалыматын айтып атасыз да. Өзүңүз ойдон чыгарган жоксуз. Туура. Боло берет. Орус чергесинде орустар бизге эмес, өзүнүн Россиянын субъектisi болгон башка кавказдыктарга, алтайлыктарга, кавказдыктарга мамилеси билесиз да, туура эмес. Өзүлөрүнчү, ал өзүнүн арасы ичинде. Тилекке каршы ушундай болуп кетти, алардын өзүнүн абийирине коелу. Туура эмес, сизден барганда эмне ишмелиң? Сизден сураныч. Ошо биз ошол жакта жүргөн мигранттардын жашоо шартын бир жаштынга бир аз да болсо салымыңызды кошкоңуз деген нерсе да. Ошондой эле айтып кетти да, сырттан келген бизге мигранттар, пакистандыктар, бангладештер чын-чынында биздин өзүбүздүн жарандар андай жумушта иштебейт. Көрүп атабыз, кызматын колдонуп көрүп атабыз да, иштебейт. Келген туура деп ойлойм да. Биздин экономиянын өнүшүнө туура да. Алар билесиз да, грузчик болот, көчөчү прыгыш болот, бир неме болот, иштеп атат. Туура да келгени. Ошол жаатында сиз күчөтүп, дагы көбүрөөк жумушчу күч тартышыңыз керек сырттан. Себеп дегенде айыл жергесинде картошкалар касылбай кетти, бир нерселер терилбей кетти да. Ошолорду колдонуш керек. Туура нерсе ал. Себеп дегенде биз айыл жергесинде барып кызмат кылбай калдык. Ошондой эле иштеңизге ийгилик, мындан дагы көп деген ийгиликтер жетише бериңиздерге. Ошондой эле сизге да Марат Абдыкеримович, сизди билебиз. Дасткан, тажрыйбалуу кадрсыз, ишиңизге ийгилик сизге да. Рахмат. Рахмат, Улан Болотбеков. Кийинки сөз Эрдин Шарабидинович сизде. Рахмат, Рысбек Асламович. Мен азыр бир маселени айта албай кетипмин. Өзүңүздүн барыңызда сизди көп эле бул жерден көрө бербейбиз. Келип калганыңыз учурдан пайдаланып бир айтып коеюн. Азыр Россияда эле немелерибизди мигранттарыбыз айтып атпайлыбы? Ошондой эле мигранттардын атасы сиз да, негизи кайрыла турган сиз. Казакстандагы мигранттар боюнча сизде кабарыңыз барбы? Эмне болуп атканын? Микрофонду жандырып алсаңыз. Эмне боюнча суроо? Мага бир келип түшкөн маалыматтар, анан азыркы WhatsApp деген бар, кайрылгандардын арасында көп эсеси биздин кыргыз праваны ал жакта, хотя аларда жаран болуп, эмесин алган паспортун алып, ал жакта регистрация болгон.
ошол жактын жарандыгын алган жарандар дагы кыргыздар ал жерде туруктуу ишке орношкондорду дагы деги эле ошол жерде бардык кыргыздарды правасын жаратпай атат экен. Бул жерден Казакстандын правасын алып, анан машина айдайсың деп. Бул деген жат көрүнүш да. Себеби дегенде биз казак кыргыздай бир тууганчылык жакын жок да, эл жок. Мындай караганда өтө жакын элбиз, жакын турабыз. Анан кыргыздарды силер могу кыргыздын правасын жаратпайсыз, биздин казактын правасын алып туруп анан айдайсыңар деген ультимат. Ошол боюнча маалыматыңыз барбы? Бул белгилүү маселе. Бул боюнча иштегенбиз. Биринчиден мен сизге айтып коеюн. Микрофон жакыныраак коюңуз. Казактар менен сүйлөшкөндө казактар айткан, эгерде сиз казак жарандыгын алсаңыз, казак жарандыгын алып, эгерде биздин толук граждан боло турган болсоңуз, анда полностью бүт документацияны казактын документтерин алыш керек деген аларда условиясы бар. Алар айтышкан, силерди мисалы үчүн, эгерде биздин гражданин убактылуу убакыт менен барып, биздин гражданин Вид на жительство. баягы жумуш кылып жүрсө, алар тийбейт, биздин права жарай берет. Но эгерде сиз казактын гражданын алып, паспортун алып, ошо граждан болгондо алар айтып атат, анда паспорт алмаштырганда граждан болгондо полностью документтериңди анда казактыкын өткөр деп. Алардын ички законунда ошондой принято. Ошон үчүн биз аларга сүйлөшкө жүргүзгөнбүз, аларга айтканбыз. Бирок алар айтып атат, эгер гражданды алгандан кийин документтер турарыла деп. Жээнбек Молдоканович, эме да ошондой маселелерди чече турган сиз да. Анан булар азыр сиз айтып атасыз, жарандыгын алган деле ошолор кайсыл жерине барсаң, ошолор мыйзам сыйлаш керек, кайсы мамлекетте туура. Ошолордун ырдаш керек, туура. Бирок жарандыгын албаган дагы временно тургандар дагы права аласың, анан айдайсың деп жаратпай атат экен. Азыркы мезгилде. Эми өзүңүз билесиз, эми конечно бул пример кандай кылса, мисалы үчүн биздин граждандар Америкага барганда унчукпай эле алмаштырып атпайбы праваларды? А эмне үчүн Казакстанга же Россияга барганда ушундай вопростор чыгып атат, билбей атам да. Анткени да, алар айтып атат, биз бир тууган мамлекетпиз, жардам беребиз, бирок законду, биздин ички закондо ушундай кабыл кылган деп атпайбы? Аны биз алар ички законун айта албайбыз да, силер өзгөрткүлө биз үчүн депчи. Алар айтып атат, башка граждандар, пожалуйста, келип иштей берсин. Бирок эгерде биздин граждан болгондон кийин, пожалуйста, оңдосун деп атат. Алардыкыда логика туура. Бирок биз бул вопроска 4-5 жылдан бери келатат да. Мен элчи болуп жүргөндөн бери бул вопрос менен иштеген. Мен аякта 2,5 жыл элчи болдум да. Бул вопросту билем баш аягына чейин. Аякта бүт премьер-министрден баштап бүт начальник ГАИне чейин баарына жолугуп сүйлөшүп чыккан. Алар айткан, урматтуу элчи, пожалуйста, иштей бергиле, проблема жок. Бирок граждандык алгандан кийин, пожалуйста, бүт документиңерди оңдогула деп. Рахмат, ошого бир көзөмөлдөп койсоңуз. Рахмат, урматтуу депутаттар. Аябай Жээнбек Молдоканович өзү келип, ишмердүүлүгү боюнча аябай кенен маалымат берди. Өзгөчө биздин депутаттарды кооптондурган, ошондой эле ушул миграцияда жүргөн биздин жарандар боюнча өзгөчө маани берилип, ошого басым жасалып, суроолор берилди. Жээнбек Молдоканович, ошол боюнча сиз тажрыйбалуу дипломат катары сөзсүз түрдө чараларды көрүп, тиешелүү иштерди жүргүзөсүз деп биз ишенебиз. Андан кийин бул жерде да кошумча сурай турган нерселер бар. Жээнбек Молдоканович, бул Банядагы болгон окуяны азыр айтып өтүштү. Бирок ошол эле учурда 9 апрелде ошондой эле окуя Москва районундагы Некрасовский айылында каргашалуу окуя катталган. Ал жерде ушул 14 жашар орус бала 9 жашар кыргыз баланы бышактап койгон. Ал боюнча кандай иш-чара жүргүзүлүп атат? Ал эмненин негизинде ушундай нерсе болду? Ошол боюнча да маалымат берип койсоңуз, ошол боюнча депутаттар сурабай калды да. Биздин элчилик иш алып барып атат. Ал боюнча иш козголгон. Азыр баягы териштирүү жүрүп атат да, правоохранительный органдар менен. Ал биздин элчиликтин контролунда и МВДнын представителинин контролунда. Ушул нерсени өзгөчө көзөмөлгө алсаңыздар, эми 9 жаштагы бала, эмне күнү 14 жаштагы орус жигит келип шактап ата энесинин колуна тапшырып берип коюп атат. Эми ушунчалык дагы мыкаачылык болобу? Эми жогорудагы айтып өткөн окуя боюнча айтып өтө турган болсок, өткөн жылы эле Жээнбек Молдоканович, сизде эсиңизде бар, кайсы областта эсимде жок азыр. Бирок ошол жерде иштеген биздин мигранттарды тизелетип бастырган
дагы социалдык тармактарда таркап, ал боюнча да катуу талкуу болгон. Биз бул боюнча биздин комитет ошол Госдуманын, Совет Федерациянын депутаттары менен ошол нерсени айтканбыз, бирок ошол сөз боюнча калып кетти да. Тиешелүү жетекчилер же жоопкерчиликке тартылбады, же мыйзамдын чегинде, Россиянын мыйзам чегинде бир кандайдыр бир чаралар көрүлгөн боюнча бир маалымат болгон жок. Да, сиз айтып өткөн биздин баягы 5 кол тең эмес, биздин дагы мыйзамды бузган жарандарыбыз бар. Аларга маселе жок. Кайсыл мамлекетке барсаң, ал мамлекеттин мыйзамын, үрп адаттарын биз сыйлашыбыз керек. Эгер да ал мыйзамдарды сыйлабастан кандайдыр бир мыйзамсыз иштерге барса, албетте ал өз башы менен жооп бериш керек. Бирок кечегиндей мыйзамсыз аракеттерге Жээнбек Молдоканович, сиздер жол бербегенге максималдуу түрдө аракет көрүшүңүздөр керек. Туура, ал бул биздин бирден бир ишибиз. Бирок жанагы Сибирде болгон ситуация боюнча биз ал боюнча да көпкө баягы сүйлөшүүлөр жүрүп, териштирүү болгон. Аягында алар местный орган властьтин ошо шаардын вице-мэри бизге кечирим сураган. Милициялардын ошого барган катышкан операцияга катышкан милициянын начальнигине сөгүш берилген. Анан ошонун негизинде вице-мэри бизге кечирим сурап кагаз жиберген. Ал биздин ал бар ал иш. Аны болбосо сиздер жалпы маалымат каражаттарын ошол жумуш боюнча жарыялап коюшуңуздар керек эле. Мына ошол жумуштун натыйжасында ушундай чаралар көрүлүптүр деп, ал боюнча эч ким маалымат жок болуп калды да. Жээнбек Молдоканович.